Саламатсыздарбы, студенттер! Бүгүн кыргыздын улуттук суусундугу жарма жасалат. Азыр сиздерге көрсөтүп берем. Казанга же болбосо мискейге тоң май салабыз. Тоң майды эритип алабыз. Майыбыз эригенден кийин ун салабыз. Мынакей, унду ченеги менен салып, муну кызарта кууруп алабыз. Мынакей, ун куурулду. Эми суу куябыз. Болду. Эми капкагын жаап коебуз дагы, кайнаганда талканчалабыз. Мынакей, суубуз кайнады. Азыр эми талканыбызды чалабыз. Талкан бул арпадан жасалган талкан. Негизинен кыргыздар арпа талкандан жасап келишкен, анан кийинчерээк буудайдын, жүгөрүнүн талканынан да жасап жүрүшөт. Бирок көбүрөөк жабырык күч кубат берген бул арпа талкан деп жасап келатабыз. А бул бөлтөктөрү болсо ошо кайнаганда эле тарап кетет. Талканыбыз чалынды. Азыр бул кайнаганда булар майдаланат. Жыты буркурап, сонун талкандын жыты. Азыр эми туз салам. Буга мен момунчалык өлчөмдө туз салып коем. Эми кайнайт дагы, шар кайнатам дагы, 30-40 мүнөттө жарма бышып даяр болот. Жармабыз көбүрүп жабырып ачыды. Тамагыңыздар даамдуу болсун.